Америкага барып келдик, таксырларыбыз бар экен, даават бар экен, кызмат бар экен. Америка жакшы экен, жапжашыл, токойдун ичинде экен, кир булганыш жок экен, бирөө көчөгө түкүрбөйт экен, тарыхына таптаза экен, адамдар мамлекетке налог төлөгөндү сыймык көрөт экен. Эми Американын сырткы саясатын айткым келбейт, бирок ичиндеги жарандар менен болгон мамилеси ушундай: адам бирөө семиз деп, ал шылдыңдабайт экен. Бизде айт го, чапан кийип алыптыр, бою кыска экен, узун экен деп карай беребиз. Аларда андай жок экен. Жылаңач жүрөсүңбү, паранжи кийип ал, иши жок экен. Бизде сакал коюп, паранжи кийип алса, айта берет, бул террорист дей берет. А жерде сакалың эмес, башка жерге көстүрүп алсаң деле, бирөө ишин дебейт экен. А жерде намазды каалаган жерде окуй берет экенсиң, кой, окуба деп айтпайт экен. А жерде американецтер чыныгы мусулман жашоо жашайт экен. Кандай мусулман жашоо? Алар бизге окшоп жылтырак көйнөк кийип, бирөөнү таң калтырышты каалабайт экен, баардыгы простой кийинет экен. Анан үйлөр чоң чоң салбайт экен, жыгачтан үй салат экен дагы, анан көчүп конуп жүрө берет экен. Алар 6 жылда бирден көчүп турат экен орточо эсептен алганда. Болбосо үч төрт ата бабам калган үй эле, чоң атаман калган сарай эле, ушул жерде калышым керек деп, суу чыкпаган, башка чыкпаган, дин жок жерде отура бербейт экен. Каер пайдалуу, ошол жака кете берет экен, хижрат жүрөт экен да. Буларда дайыма хижрат экен. Анан буларда бир нерсе бар экен: үйлөр кантип арзан, кымбат? Бизде кандай? Бизде байлар жашаган район кымбат болот, камбагал жашаган арзан болот. Америкада андай эмес экен. Америкада мектептердин балы болот экен: 1 балл, 2 балл, 3 балл, 10 баллга чейин. 10 балл деген эң жакшы мектеп. Кайсыл жерде мектеп 10 балл болсо, үй эң кымбат болот экен. Демек, булар балдарга билим бергенге карайт экен деген сөз. Аларда милициялардын кантип чини көтөрүлөт экен? Кылмыштуулук нөл болсо. Бизде тетириси да: канча кылмыш көп болуп ачылса, тез көтөрүлөсүң. Кылмыш болбой калса, дароо сени көчөгүңө бир жака камайт да, кылмыш кылып, анан көтөрүлүп кете берет. Аларда тескерисинче экен: кылмыш болбосо, көтөрүлөт экен да. Ошон үчүн эки критерий менен: мектептин балы жогору болуп, кылмыш төмөн болсо, демек, үй кымбат ошол жерде болот экен. Үйдүн бийиктигине, жолдун асфальтына карабайт, анткени жолдун баары асфальт экен аякта. Анан мектептин даражасы жогору болгон сайын, кылмыштуулук төмөн болот экен. Америка ушундай жер экен. Мен айттым, булардын өздөрүнүн кылган иштери мусулманчылык экен, бирок өздөрү мусулман эмес экен. Америка боюнча китеп жазган атам, атын жазып атам, «Ыйман издеген ислам» деп. Китеп базар, Кадамжайда бир китеп базар, Окунада бир китеп базар, Баткенде, ар бир райондун өзүндө китеп базар бар. Китеп базар биздин мечиттен төрт келет, ушундан төрт келет. А бизде Бишкек боюнча эң чоң китепкана «Нуска», ушунун төрттөн биринчи. Биз мактанабыз, кыргыздар китеп окуйт. Биз китеп окубайбыз, биз окубай калыппыз. Мен ойлойм, американецтер баардыгы телефон менен жашап калган десем, жок, китеп абдан көп окулат экен. Америка мына ушундай экен. Кыргыздар менен жолуктук, кыргызстандыктар менен жолуктук, баян кылдык, маселе айттык, анча мынча пикирлерин чечтик, талаштарын айттык. Ошол жерде жамаат бөлүнгөн, кыргыз боло жамаат бөлүнө берет экен. Сен бунчу, мен мунчу дегендер бар экен. Ончу мунчуң кой, баары мусулманчы бол деп, мухаммедчи бол деп, ошого жабыштырып келдик, альхамдулилля. Мен барбайт элем, Абдышүкүр ажы барып келди, кийин муфтий барып келди. Экөөнүн сурасам, барып көрүп келиш керек деди, анан бардым, болбосо баргым келбейт эле.